Ардактуу жолдош судья, айтайын сизге соболум, төртүнчү бийлик төркүнүм, мен төбөлүнөн боломун. Чындыктын гүлү ачсын деп, жалгандын чөбүн оромун. Акыйкат үчүн от кечип, анан акыйкат үчүн тоңомун. Шумдуктун төсү жорго экен, бирок акыйкатты муунткан соттордун көрдүм чоголун. Силерден көрүп түңүлдүм мен мыйзамсыздыктын боронун. Ак үчүн акты кара деп, каранын аппак болорун. Карама каршы бир тобу силердин мыйзам деп айткан жомогуң. Калыстык болчу затыңды анан капкара көөгө боёдуң. Какшатып канча байкуштан канча сом пара алды элең, каалайык уксун чындыкты, канакей, айтчы, оёнум мен. Беттен бир гана алып турмайсың, в общем, беспредел ырдайсың. Буралып өскөн гүл десең, булганган кара чымдайсың. Ак чоку десем мөңгүлү, бу сен аң чөнөк адыр кырдайсың. Адамды кылып оң ыңгайсыз, өзүң аптечка жынсы шымдайсың. Өз башыңан ото көрбөй, өзгөдөн көрсөң бир тал чоп, ошонуң өлгү чөптүң эсиндайсың. Силерге ушакчы деген нам берди. Ушуга кантип жыргайсың, шефиңер Кудай силерге чындыктын ойноп урбайсың. Бирөөнү мактап, бирөөнү жамандап байлык жыйнайсың. Бир макалаңы жаз десең, бири бириңе нурдайсың. Айткылачың, о көпчүлүк жебеген жердин алдында бир жолу жесем эмне экен, бу сен жесең алкың тыйбайсың. Азыр патыстабаң о кылдырып, подвалды көздөй жөнөтсөм, тим эле похорондогудай ыйлайсың. Так что, эй, мага тийишпе, тийсең авторитет эй жыйбайсың. Күчтүү болсо урусу, эси доого калат деп айтылган кеп ушулбу? Тойгончо жеген томорум өлгү чөктү карганып, өрдөктөрүн учурду. Калкты суудай агызып, байке, качырып башта кутумду. Сендей кокуйлар сот болгону, коомубуз ирип бузулду. Улутту алга сүйрөчү уулдарыбыз тутулду. Өз жерде кыргыз кор болуп, өзгө элдер келип кутурду. Силер чөнтөктүн соту болгону, чөөлөрдүн баары кутулду. Анан асылдың журналисттерге арзымат болуп калган деп, куурчак кылып шефтери кулпусун оозго салган деп. Пикири жок өзүнүн, булар принцибинен тайган деп. Айтканыңда негиз жок, мен андайдын бирин көрбөгөм. Сөз эркиндик деген бар, байке, сөөктөн эттен бөлбөгөн. Чындыкты жазсак, чычалап, анан жексен кылдыңар жер менен. Коргобой эле кордосоң, коом оңолбойт сен менен. Көрсө ушул турбайбы, сел алса төнү кокустан, эчкини көктөн көр деген. Мунун бир тилин тыйып ай койбосом, мойнума таза минчүдөй, Фейсбук, Инстаграмга мени звезда кылып ийчүдөй. Соймоңдотот бу тилин, сот процессин билчүдөй, безилдей берет экенсиң тим эле беймаал чыккан күлкүдөй. Бетиңе чындык айтайын, бери кара, чырагым, деги бейпайга түшүп оң үркүбөй. Силерди төртүнчү бийлик дейт экен. Бириксең, төңкөрүш кылчу күчсүңөр, бирок төңкөрүш кылыш каякта? Кислородду кысуучу кишиге толгон үстүңөр. Жаза берип оң имишти жалган элес түздүңөр. Сөз эркиндиги деп коюп, чымындан пилдиң о жасаачу чычалак болуп бүттүңөр. Эл менен бийлик арасын бириктирет деп турсак, кайра бириндетип оң үстүңөр. Журналисттер, бул өзү о чиркин коом агартчу жамаатсың, булгабай акыл сезимди булагын ашчу сабаттын. Ар кимден имиш кеп жазбай, акыйкат кептиң о тараткын. Чычала болуп күйсөң да, чындыктын өзүн жараткын. Алып аткан о маалымат айткан бир оозго жарашсын, күлкү менен о күн батып, таң аша менен таң атсын. Болбосо байпагын жазып, ырчынын майкесин жазып, бийчинин моуң отурган журттун эй тажатын. Милицияда, полицияда уулуңар, эстегенде калтырайт комунуңар. Наглыйлыктын төбөсүндө олтурган нагыз сөзү милициялар уурулар. Чындыкты айтам, кеп кылбаймын ушактан, чындык өзү ачуу турат бычактан. Жалгыз гана кыргыздардын түрмөсү жанкечтини килем салып узаткан. Жаманды биз кантип айтып мактайлы, жашоолорго алып келген ак кайгы. Төрөттөгү төрөтүүчү айымдар бала сатып бизнес кылып жатпайбы? Тору карттын чек арасын аксана, кызматкери бүт алданат акчага. Камаздарды калп текшерип өткөрөт, тонна тонна кытай келип жатса да. Эт, май, сүттү экспорт кылып чечүүгө жете албадык калкым өнүп өсүүгө. Каалагандай кирип чыгып посттордон кокаиндер, апийимдер кетүүдө. Көп мезгилдер өтөт окшойт тунгуча, чындык үчүн эл да куса, мен куса. Төрүбүздү ээлеп алган коррупция, төрөлгөндөн өлүп жаның тынгыча. Биз Баспаган, айтчы, кайсыл жол калды? Мен айтпаган дагы далай ой калды. Өлсөң деле коррупция бар экен, өлүк гана соо кетирбейт органды. Качан чыгат, билбейм, калыс сөзүңөр, качан көрөт акыйкатты көзүңөр? Соттойбуз деп рейд кыласың, а бирок сойкулардын крышасы өзүңөр. Аткан жерге барат экен ок байкуш, жаткан жерде калат экен жок байкуш. Ууруларды тыя албаган ары жок, кайсарына басып жүрөт сот байкуш. Сотту көрсөм кыжырланып сүйлөймүн, кабак чытып бир жылмайып күлбөймүн. Ажал келет соттун дагы башына, акыретте кантер экен, билбеймин. Ажал келет соттун дагы башына, акыретте кантер экен, билбеймин. Соболдоруң интрига оңай, соттор барын билип жаткансың. Анчалыкка катуу кетпечи, чырагым, албарысты сени баскансың. Жангештиге килем төшөйт деп, жаман болдум сурап тургандай. Айла жоктон буйрук аткаргам, өйдө жактан бурап тургандай, бийлик тарап бурап тургандай. Сүйлөп көнгөн ачуу тилиң бар, ай, сасык кебиң айтып бүтпөйсүң. Президент эмес, сот башкаргансың, ай, бүт күнөөнү мага жүктөйсүң. Акча үчүн гана иштешкен, ачык айтсам, алдамчысыңар. Нак сойкулар саясаттагы пиар этип жардамчысыңар, пиар этип жардамчысыңар. Акча гана Кудай биз үчүн, а көңүлдөр деп ак тепсел. Эминесин кылдың жаңылык, чек арадан Кытай өткөн. Баары болот Кыргызстанда. Сулуу кыз көп, сауна ачабыз. Жол кырсык көп, өлүк саталы. Бар товарды неге катабыз? Алтын кендер ар бир тоодо бар. Сатып ийип акча табабыз. Ууру менен соттор табакташ, колтукташып бирге басабыз. Элиң эмне дуулдайт, басылат. Документ жактан суудай тазабыз. Депутаттар, президент колдоду. Клиент даяр. Мөңгү сатабыз. Коррупция эч бири токтобойт, ыйманыңдын бербей бекемин. Кызматыңдын адал кыла көр, Кыргызстан сенин мекениң. Кыргызстан менин мекеним. Кыргызстан.